Эң тяжелый ушу суу болуп атат да. Неме, перелом основания черепа. Азыр неме, томография кылабыз, томография. И развитие эмеси болуп атат, перелом дагы болуп, более алай эмес. Жакшы. Жакшы сүйлөп атат, жакшы сознание. Үйлөп атат, жакшы болду да, жакшы болду, жакшы болуп калат да. Үйлөп, баары жакшы. Кетесиң, кетесиң, анан жакшы болуп каласың, кетесиң, жакшы. Жакшы эле болуп, жакшы болуп каласың. Кичине температураң бар экен, жакшы болуп каласың. Эртең менен чыксам. Болду, болду, болду. Ушакта экен. Болду, жата бер, жатып тургун. Мына доктурлар баары карайт, макулбу? Көп кыймылдабагын, доктурлардын айтканын кылып тургун. Камчы Кыдырович, бул жерде жакшы жери эки кулагын тең канады да, өлчөгөнчү уже бул показатель жакшы эле. Башынан болуп жатырбы? Основной череп. Основной череп. Кулагынан канатканы жакшы болду, мээнин ичине калып кетпесең жакшы. Кечээ эле, бүгүн сүйлөп атат жакшы. Атың ким? Эмне? Келди. Молодец, молодец. Канчынчы класста окуйсуң? Эки. Экидеби? Молодец, жакшы окугун, а? Бийгелди, Байгелди жазган. Молодец, жакшы, жакшы. Камчы Кыдырович, биринчи орун алган баласына айтканда мага деп. Азыр жакшы болду да. Көп бөрү кеткен кечээ операция. Ден соолукту жакшылап турган, а? Температураң жокпу? Сүйлөй албайт эмес, кичине мынтип койгон. Жакшы бар. Колдой. Жакшы болду, мына, жакшы болду. Молодец. Жакшы болуп каласыңыз. Жакшы болуп каласыңыз, Кудай буюрса. Эмне болду? Атың ким? Умар. Канчынчы класстасың? Жакшы эле окуйсуңбу? Жакшы окуйсуң, а? 2 күн турабыз. Эне аталар менен көчөгө кечин эле сүйлөшүп, жолугуп. Бул да ошол жерде болгон. Кичинекей кызы болду. Мына. Жакшы болду. Атың ким? Жакшы болуп каласың, а, кызым, а? Врачтарды угуп жатсаң, жакшы болуп каласың, а, кызым? Баары жакшы. Салыштырмалуу жакшы болот. Азыр эми сүйлөшүп дагы сүйлөшүп көрөбүз деген, которо тургандар болсо, которуп. Мен дагы азыр консилиум болот. Сүйлөшүп. Кээ бирлерин жанагы чечим кабыл алгыла. Азыр кости, жанагы перелом кости бар, ошолорду. Керек десеңер, бүгүн сразу самолет алып келели, бүгүн самолет менен алып чыгабыз. Кудай буюрса, жакшы болуп каласың, макул уулум? Жакшы болуп каласың. Жакшынакай болуп чыдап тур, бир эки үч күндө өзүңө келип каласың, а, уулум? Анан жакшы болуп каласың. Эч кыжаат болбогон, а? Температура жок. Все нормально. Давай, а, уулум? Давай, жакшы.